Достор, мондай новинка келиптир бизге, караңыздарчы, красота. Двойка турецкого производства, белгилүү, проверенный фирманыкы, кыздар. Мынакей, цвет такой песочный, прям сонун. Жакасы классический, могул жеринде скрытый моундай топчулары бар экен, баардыгы рабочий. Эми могул жеринен бахромасы чыккан, гүл сыяктуу, мынакей, и там бисеры. Жеңи болсо, мынакей, кыздар, узун, көрдүңүздөрбү? Ичинде моундай кичинекей разрезиги менен экен. Мынакей, аркасынан шым, такой палаццо, широкий шымдан. Менин боюм 1,68, еще каблук кийип алдым, узун экен. Боюңуздарга жараша кыскартып алсаңыздар болот. Шымдын бели мына высокая посадка, глубокий чөнтөктөрү бар, тегерети резинка, кыздар. Мынакей, размерный ряд 48ден 54кө чейин, баасы болсо 9700 экен, кыздар. Ткань такой легкий, жатка да, вискоза, кыздар. Мынакей, караңыздар, классно. Кыздар, интернетте хит болуп аткан моундай атласыбыз көйнөгүбүз, карасаңыздар, мынакей, красота, прям фигураны чекчейтип койгон, прям сонун, денеге приятный атлас. Ичинде ичилиги бар. Анан кийин быйылкы тренд болгон могул жери гипюр, мынакей, карасаңыздар, боковушкасы гипюр, шлицасы менен, этеги дагы гипюр, и бир жак жагы дагы мындай красота, прям макси длинада, 48ден 54кө чейин. Баасы, Айлон, 9300 экен, кыздар. Мынакей, баасы, красота. Аркасы болсо замочкада, фигура чек чыгарып. Менин үстүмдөгү 48-размер, кыздар. Красота, бир эле линия экен, кыздар, алып жетишип каласыз. Кыздар, моундай бизге двойка келиптир, карасаңыздар. Ткань холодок, кыздар, сонун холодок. Ткань цвети коричневый, прям темный шоколад. Мынакей, жакасын карасаңыздар, могул жери трикотажный коричневый тканьдан, а могул жеринде топчулары рабочий, как будто мындай батник сыяктуу экен. Мынакей, сонун экен. Цвет лимонный, кыздар. Ткань дагы сонун экен. А шымы болсо моундай кенен палаццо экен дагы, чөнтөгү бар экен. Могул жери эме экен, кулискада экен, тартып туруп байлап койсоңуздар болот экен. Мынакей, широкий фасон дагы сонун экен, кыздар. Мына, муну любой кааласаңыздар, каблуктар менен кийип алсаңыздар болот экен, кааласаңыздар, обувь деле алмаштырып туруп, спорт шик моделинде кылып туруп кийип алсаңыздар дагы сонун болот экен. Размерный ряд, кыздар, бул кичикей размер экен, эң чоңун мен кийип турам, советский, 42ден 48ге чейин экен. Баасы болсо 8800 экен, турецкий фирманыкы, кыздар. Мынакей, жайында кийип алганга даже шлепанцы менен можно, хоть босоножки, кеды, кроссовки, любой нерсе менен кете берет.